Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр! Мына бул жак Белек. Булардын колунан көптөгөн күчтүү аттар чыккан, таанымал аттар. Буюрса, бул дагы өзүнүн үйүрүнөн экен. Азыр тааныштырат. Ат семиз экен, достор. Бастырган убакыт жок дейт. Белек, кайтара бер бул жака. Энеси жанагы атактуу 5000дин кызы экен. Булардын колунан жанагы Бишкекте чагылган деп чагылып жүргөн ат, Нүкү чапкан жана Ягуар, ушулардан чыккан да бүт. Белек, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Кандайсың, тынчсыңбы? Жакшы, Кудайга шүгүр. А, жакшы, шүгүр. Белек, бул кайсыл аттарга барат бул? Бул эне тарабы 5000 уругуна барат. Ата тарабы өзүбүздө бир күрөң ат бар эле, улакка жакшы жарап жүргөн, ошонун балдары. Кол бала экен да, буюрса. Ооба, өзүбүздүн жылкылардан чыккан. Мына, достор, азыр Баймундуздан чыгарылыш жасап атабыз. Буюрса, бул жашы канча болуп калды азыр? Жашы 2 асый. 2 асый, 5 жашта. Бул семиз экен жаныбар, а? Быйылкы жылдын эсебинен минилип эле турат. Буга чейин улактарга чабылганбы ат? Бул былтыр улакка чабылган. Былтыр эле така улактарга аяп аяп чаптырып жүргөн. Сорундарга таштап жүргөн. Сорундарга таштап жүргөн. Жерде палбан досум бар Сыргакта, ошо чапчу эле. Сыргакпы? Сыймык деген үкам бар, ошол чапчу эле. А, жакшы. Буюрса, жанагы Ягуар чагылган силерден кеткен да? Чагылган менден кеткен. Анан бир Легенда деген ошо чагылгандын баласы бар эле, ал дагы бизден чыккан. Өзүбүздүн короодон кол бала аттар. А, жакшы. Бул дагы кол бала деген, а? Ооба. Бул, Белек, бою канча чыгат мунун? Бою 1,55 плюс. 1,55 плюс. Өзүбүз тартып көрдүм эле, 1,57 ушундай чыкты да. 1,55 плюс деп кое берели. Буюрса, былтыр теке улактарга чабылып, уже үйрөнүп калган ат, а? Эле үйрөнүп калды. Мына эски кыргыз жылкыларынан экен да бул, буюрса. Таза кара байырлардан. Белек, бул өйдөгө мындай бастырып келчи, буту колун көрүүчүлөрүбүзгө көрсөтөлү. Турган ат, достор. Чатка аяктары, буту колу негизинен бычымын караңыздар курсакта. Болду, кайтара бер, Белек. Белек, бул эмне себеп болуп бул туруп калды? Азыр Быйыл эми кол тийбеди. Кол тийбеди деген, а? Ооба, кичине атам ооруп, ошо менен жүрүп калды. Каралбай калып кетти ошо. Багышы жайы менен багып алып туруп калды. Курукта турганбы өзү? Суусун жеткире албай калды. Азыр дагы жалы жетип турат. О. А, жакшы, ден соолугу, буту колу тазабы? Баардыгы таза. Жанагындай Мына жууп. травма алып калган эмеспи? Жок. Андай жактары жок. Эми жеп ичиши көрүнүп турат. Жакшы эле жейт окшойт го. Ооба, жеши жакшы. Мына, достор. Буюрса, бул дагы атактуу аттардан болот го деп ниет кылабыз эми. Мына. Быйыл ушу кыйнабай бир ай жакшы суутуп алып чапса, Кудай кааласа, уят кылбайт. Белек, бул баасын ойлонуп көрдүңөрбү? Канча дейсиңер баасын? Баасын эми 300 000 кеми бар десек. 300 000 кеми бар. Мына, достор. Эми аларман келип көрөт. Мына сатарман баасын койду. Кимге жакса, келип көрүп, минип көрүп, сураштырып, нар жак бер жактардан. Мына ушул ат, достор. Бою канча дедің? 1,55 плюс. 1,55. Буну эми чуркатпай эле коелу, а? Азыр эми курсагы дагы аябай чыгыптыр мунун. 300 000 сом. Кеми бар, а? Ооба. Буюрса. Болот. Түшүп бересиңер. Телефон номерди озек айтып коесуң белек? 501 менен 508 409. Мына, достор, ушул номерге чаласыздар, буюрса, сүйлөшөсүздөр. Албетте, айтылган баасына сатылбайт, кеми болот, базары бар. Нары карап бастыра бер. Колдон келишинче суроолорду бердик, калган суроону мына экранга коюп койдук. Чалышып сооданы кыла бересиздер. Адрес: Базар Коргон, Баймундузда. Достор, мына ушундай ат болду. Ассаламу алейкум рахматуллах ва баракатух.